Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар, Барпы Гиссар ютуб баракчасынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, жалпы эле бизди дүйнөнүн булуң бурчунан көрүп жаткан мекендештер. Күнгү 19-июль 2022-жыл. Достор, силерге сатууга чыгып жаткан мыкты деңгээлде таза кандуу жана гисар породасындагы уруктук кочкорлор тууралуу кыскача маалымат бере кетмекчибиз. Маалымат аягына угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңыздар болот. Достор, булардын баары эки тиш экен, баалары да жакшы экен. Достор, булардын буну 55 сурап жатат экен, бул караны да 55 сурап жатат экен. Ана мына ортодогу каштан цвет дагы 55 сурап жатат экен. Наркы чекедеги менен беркини 45тен сурап жатат экен. Мына ушундай болгон жакшы эки тиш кочкорлор. Бир жактан да бир катар көргөзө кетсек, мына ушундай болгон жакшы каштан цветте кочкорлор. Бойлору 90га дерин экен, достор. Эгерде бул кочкорлор силерге жаккан болсо, бул агабыздын телефон номерин экранга калтырып кетебиз, байланышып сатып алсаңыздар болот. Достор, эгерде реклама кызматы керек болсо, сөзүбүздүн телефон жана телеграм номерлерди жогору жагына калтырып кетебиз, ошол жактан байланышка чыксаңыздар болот. Бир аз күн ысыктыга байланыштуу баштарын жерге салып атат. Достор, бул кочкорлордун адреси Жалал-Абад облусу, Сузак району, Барпы айыл өкмөтүнө караштуу Комсомол айылында. Эгерде бул кочкорлор силерге жаккан болсо, шашылыңыздар. Ушундай жакшы уруктуу кочкорлор.